Программа «Потенциал». Потенциал. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу көрөрмандар, биз Дарамет потенциалды туруктурубузду баштап жатабыз. Биздин студиябызда урматтуу коногубуз бар. Бул Бахыруддин Дүшөбаев, Кыргыз Түркмөнбаш университетинин компьютердик инженерия бөлүмүбүздүн кенже илимий кызматкери. Кош келиңиз биздин студиябызга. Бүгүнкү сүйлөшө турган темабыз бул экинчи дүйнө жүзүлүк көчмөндөр оюндарынын 2016 жылдын сентябрь айынын 3-8 өткөн оюндарына карата сиз жана мобилдик тиркеме даярдаган болчусуз. Ошол жөнүндө сөз болмокчу. Ошол менен кошо сиз ушул жылдын 18 январында биздин эле Кыргыз Түркмөнбаш университетинин инженерия факультетинин компьютердик инженерия бөлүмүндө өзүнчө бир семинар өткөргөнсүз. Эң алгач ушул инженерия факультетин кандай тандап калдыңыз? Кайсы окуу жайды бүттүңүз? Негизи эле ушул мобилдик тиркемеге качан кызыгууңуз пайда болду? Ошол жөнүндө бир аз сөз баштайлы. Биринчи университетти тандаганда 2004 жылдары болуш керек. Сайттарга кирип жүрүп, анан Манас университети жөнүндө маалыматтар таап калгам. Анан ошондон кызыгып эле ата-энем менен сүйлөшүп, ушул жака келе бергем. Экзамен тапшырып, компьютердик инженерия бөлүмүнө өткөм. Мобилдик тиркемелерге качан кызыгууңуз пайда болду? Мобилдик тиркемелерге биринчи жолу колума Android телефонду алгандан кийин, ошондон кийин башталган. Карап жүрүп, ушул программалар кантип жасаса болот деп, анан бар жерде эле ар түрдүү программалар чыгып атат. Ошолорду карап жүрүп эле анан азыркы күндө деле эми мобилдик тиркемелер мындай эң маанилүү бир немеге багытка айланды да. Мурда мисалы үчүн веб сайттар боло турган болсо, азыркы күндө ушу мобилдик тиркемелер алдыга чыгып атат деп айтсам жаңылышпайм да. Ушундай. Эң алгачкы ушул дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына жасаган тиркемеңиз болдубу же андан мурун да бир тиркеме чыгардыңыз беле өзүңүз? Андан мурун ага чейин ар түрдүү мына веб сайттарды жасап жүрдүм. Тиркеме боюнча көчмөндөр оюна чейин дагы так эки тиркеме жасагам. Алар кайсы кызматка арналган балким? Алар негизи бирөөсү атын азыр эме кылып атам? Жок, мындай кыскача эле мындай. Кыскача. Да, ошо окшош беле, окшош беле, окшош эмес беле деген эми да. Бир аз окшошпой кетет. Алар каталог болчу мындай. Ичинде товарларды көрүп, ошол жөнүндө маалымат алгандай. Анан отчётторун жиберет. Ошо. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн биз Дарамет потенциал аттуу уктуруубузда алгачкы бөлүмүбүздү баштап атабыз. Медиа Манас, ушул Манаста жасалган жан тиркемелерди болобу же кайсы бир чыгарылыштар болобу, ошолорду ачылыштар болобу, ошолорду таанытууга биз арналган өзүнчө бир уктуруу даярдап атабыз. Ушул биздин алгачкы уктуруубузга Медиа Манас деген уктуруубузга ушул инженерия факультетинин компьютердик инженерия бөлүмүнүн кенже илимий кызматкери Бахыруддин Дүшөбаевка катышып отурат. Эмне дегенде, бул өзүнүн командасы менен экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына өзүнчө мобилдик тиркеме даярдаган болчу. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын мобилдик тиркеме даярдоого сиз өзүңүз демилгечиси болдуңузбу же сизге бирөөдөн мындай сунуш келдиби? Бизге Алатоо Smart Technologies деген фирма ошолор кайрылган. Дизайны ал жагына биз келишкен жокпуз. Бизге бул же немеде сайтта жазып өткөндөй Нуридин Султанбаев? Нуридин. Нуридин Пазылов. Нуридин Пазылов анан Абсатаров. Абсатаров деген балдар менен биз программдык жагын жасадык. Анан дагы бир бала бар. Ал башка университетте быйыл бүтөт. Ал iOS-ко. Жасады. Ушул командабыз ушул болчу. Ошону канча мөөнөттө бүтүрдүңүз? Кантип баштадыңыз эле ошо мындай узак мындай убакыт боюнча канча болду? Узак убакыт боюнча биз 2016 жылдын марттарында биринчи таанышып баштаганбыз кандай болуш керек деп. Ошентип отуруп августка чейин жасадык.
Ошол жасоордун жасоодон мурда сизге бир кайсы бир үлгү боло турган программа бар беле? Ошол бар бекен негизи ошо интернет эмесинде мейкиндигинде? Үлгү боло турган программаларды караштырган деле жокпуз. Бизде так неме бар болчу? Технический задание. Технический задание бар болчу. Ошонун негизинде эле кете бергенбиз. Кыскача функциялар жөнүндө айтып кетсеңиз, кандай функцияларды камтыды ошол сиздин мобилдик тиркемеңиз? Кыскача айта турган болсок, эми бул жерде биринчи киргенде эле оюндун жүрүшүндө ошо оюн жөнүндө жаңылыктар чыгып турат. Бүгүн моундай оюндар болду, Кырчын жайлоосунда моундай нерсе болуп атат деген ошол жаңылыктары бар. Анан кийин оюндун жыйынтыктарын киргизилип турат эле. Анан оюндун расписаниясы бар. Булар эми мындай маалымат ала турган нерселер. Андан тышкары тиркеме аркылуу оюндун ачылыш жана жабылыш азимдерине билеттерди сатып алган функциясы бар болчу. Ошону менен бирге сувенирлерди сатып алган функциясы бар болчу. Такси чакыруу кызматы ичинде бар болчу. Ошол кайсы кызматтар болуш керек деген сизге ошо так жазылганда же сиз мындай өзүңүздө сунуш кыла алдыңызбы? Молда момундай жасасак жакшы болот эле деп мисалы. Жок, так жазылган болчу. Ошол мисалы мобилдик тиркемени мисалы телефонго жүктөп эметкенден кийин аны каттоону сурайт экен. Эң алгачкы ошо же электрондук почта аркылуу же Facebook аркылуу аны мисалы каттоону мындай талап койгондо ошо аны мисалы балким жаңылыктарды балким мындай каттоосуз деле окуса болот беле деген ой кетет да мисалы. Ооба, ал негизги мындай кеңири тарагангачы? Кеңири тараганга ошо каттоо жок болсо жакшы болмок. Бирок билеттерди сатып алыш үчүн бизге сөзсүз катталыш алыш керек болчу. Билет анан сувенирди сатып алыш үчүн. Ошон үчүн каттоону койгонбуз да. Бирок эми кемчилигин айта турган болсом, чынында эле аны биринчи киргенде эле каттоону койбошубуз керек болчу. Эми ал биздин кемчилигибиз болгон. Анан ошону менен кошо мисалы жана аябай жакшы жыйынтык деп мен ойлойм да, жеке бир кирип мисалы сиз мисалы жана 12 000 ашык ошо кишилер жүктөп алган өзүнүн телефондоруна, смартфондоруна ошо сиздин тиркемеңизди. Бирок ошолордун ичине мисалы сизге маалымат келди, мисалы мынча билет заказ болду кийин депчи. Мисалы канча киши мисалы жалпы оюндарга кызыгып анан бирок ошонун билет сатып алгандар проценттик мындай кандайдыр бир катышын эсептеп көргөндө мындай көз жүгүртүп мындай. Мен башында анын эң акыркы жыйынтыгын билбейм, канчалык немес канчалык пайызы балким пайызы тиркемеден сатып алынганын башында билет сатылып аткан учурда ачылыш эми биринчи ачылыш аземине сатып алышты да. Ооба. Ошол учурда сураганымда кандай болуп атат дегенде 40%ны ушуну менен сатып алып атышат деген. Андан кийин кандай өзгөрдү, ал жөнүндө маалыматым жок. Эң сонун, бул да бизге жетишкелик. Анан ошо алгачкы ошо мындай бета чарын ачканда эле мындай орус тилине чыгат экен да, ошондо мындай кыргыз тилин таанганга мындай мисалы функциясы бар беле жок беле дегеним да мындай. Ичинде ал жерде 3 тил бар: кыргыз тили, англис тили, анан орус тили. Настройкага кирип өзү каалаган ал телефонго жараша болот экен анда демесек. Телефонго ооба. Ооба. Телефон немени программаны установка кылганда, ооба, эгер телефондун тили англисче боло турган болсо, программа өзү англисче коюлуп калат. Орусча боло турган болсо, орусча коюлуп калат. Эми кыргызча Android'де азыр тил бар го. Анчалык кеңири неме болгон жок. Көп телефондордо жок. Ошон үчүн бизде мисалы үчүн азыр бизде Кыргызстанда кое турган болсок, элдин мындай алганда 90% десек болот го, баарыныкы орусча эле турат. Ошон үчүн программа автоматтык түрдө орусча коюлуп калат. Ооба, туура туура. Ошон менен кошо мисалы статистиканы мындай байкаштырдыңызбы? Мисалы канчасы мисалы ошол жана жүктөгөндөрдүн арасында мисалы кыргызстандыктар болду, кайсылар мындай чет өлкөлүктөр болду деп мындай билесизби? Мындай саны барбы сизде маалыматыңыз? Көбүнчөсү ким жүктөдү, кайсы өлкөлөрдөн жүктөштү деген мындай ошолорду байкаштырууга мындай статистика маалыматыңыз барбы? Эми так саны аны неме кыл так саны жок менде. Бирок немеде Play Market'тин консолунда немеде статистика көрүнөт бизге. Ал жерде эми негизги бөлүк албетте Кыргызстандан жүктөп атышты. Калгандары кийинки орундарда Россия, Казакстан, Түркия ушулар болуп.
Буйрса ушул көчмөндөр оюндары дагы уланмакчы деп күтүп атабыз. Ошон менен кошо мисалы ошол кандай десем жыл сайынбы же жана Францияга да чакырышыптыр биздин жана көчмөн оюндарын көрсөткөнгө ушул улам жаңылыктар чыгып атат да. Ошолорду мындай күндө дебейли балким бир айда бир жолу же канча 2 айда бир жолу мындай жаңыртууга мындай жаңылыктарды кошууга ошо мындай кошулуп жатабыз сиз мындай байкап турасызбы же кандай болот атабыз? Система. Система чынын айтсак, азыр эч нерсе жаңылыктар негизи киргизип турганга мүмкүнчүлүгү бар. Бирок киргизиле элек. Ошо оюн бүттү, ошону менен азыр токтоп турат. Да. Эмне дегенде ошону жүктөгөнгө да тигиле 2016 деп анан балким мындай азыркы мындай пайда болгон оюм да мисалы азыр ошол приложение телефондо балким калса мисалы анын рекламасы жүгүрүп турса там балким бир кызыктуу бир там видеолор сакталып калса аларды мындай там флеш түрүндө болобу же кайсы бир түрүндө мындай жава түрүндө билбейм да сиз программист болгон үчүн аны мындай жүгүрүп турса мындай кишилердин кызыгуусун улам улам эметип турса дегеним да мындай балким ошону сиз ошондо жана маалыматтык толуктоону киргизүү анда уже укукту толугу менен тигил көчмөндөр оюндарынын секретарына берген турбайсызбы анда? Негизи биз программдык жагын кылышыбыз керек болчу. Контентке мындай алганда биз программисттербиз. Контентке жоопкерчиликти көп деле неме кылган эмеспиз. Бирок Нурманбек Абсатаров деген бала бул оюн учурунда ошо контенттерди ошол киргизип турду. Приложенияга. Эң жакшы азыр кайсы мобилдик тиркеме мененби же кайсы программанын үстүндө жасап жатасыз балким ойлонуштуруп жатасыз дегендей азыркы учурда эмненин үстүндө иштеп жатасыз? Азыркы учурда аспирантурада окуйм өзүм. Ошонун үстүндө эле иштеп атам. Анан ушундай балким бир сунуштар болуп калса мындай кишилер да мыкты мобилдик тиркеме болчу деп анан ушундай да мага керек болчу дегенге мисалы убактыңызды командаңыз менен бөлүп алат белеңиз мындай алар сизге мисалы кантип байланышса болот өзүнчө бир кандай деле бир заказ ала турган өзүнчө бир сайтыңыз барбы? Заказ ала турган деле сайтым жок. Кайрылса билбейм кандай кайрылат. Негизи мага кайрылбайт деле. Тааныштардан эле табышат сизди. Табышат ооба. Урматтуу угармандар, бүгүнкү биздин адреметтүү программабыздын жаңы бир уктуруусун сизге жарыялап жатабыз. Бул Медиа Манас Made in Manas деген уктуруусту даярдап жатабыз. Анан алгычкы коногубуз бул биздин Кыргыз Түркманас университетинин компьютердик инженерия бөлүмүнүн жана кенже илимий кызматкери Бахарадин Дүшабаев катышып отурат. Жана экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын 2016 жылы мобилдик тиркемени даярдаган ошо команданын жетекчиси биздин программабызга катышып отурат. Анан биздин жаштарга ушул мобилдик тиркемени жасоого кызыккан, жалпы эле ушул IT технологиясына ушул чөйрөгө кызыккандар кандай кеңеш мындай тажрыйбаңыз болгондо мындай эмне кылса болот, кандай багытта иштесе болот дегендей сиз кеңеш берет элеңиз? Мындан бир 2-3 жыл мурун боло турган болсо, ал убакта баары нерсе интернеттин заманы болчу. Веб сайттарды жасаганга ошол кезде аябай жасаган актуалдуу болчу. Азыр деле неме го? Азыр деле ошондой го, бирок азыркы күндө элдин баарынын колунда смартфондор бар. А смартфондорго ар түрдүү программалар жазса болот. Ушул жагынан азыркы күндө биринчи орунга мобилдик программалоо чыгып отурат. Ушул жагына кызыга берсе азыр көчөдө калбайт го дейм. Балким ошо жана школ мектепте окуп жаткан кезден да мындай балдар кызыга башташат да эмне дегенде мисалы жыл сайын жана код сааты же час коды деп өткөрүлөт да дүйнө жүзү боюнча ошо бир сааты кодирование программалоого кызыктыруш үчүн балдарды мисалы ошол балким келечекте программированияга тапшырбаса дагы бирок ошол жөнөкөй нерселерди өздөрү программалап жасаганга кызыктыруш үчүн ошондой бир иш чаралар көрүлүп жатат да анан ошол менен кошо кээде мындай ой кетет да ушундай болсо мисалы биздин күнүмдүк турмушка мисалы бизде деле жана афиша сыяктуу бир нерселер керек болгондо же жана прогноз окуган үчүн мындай телефонго мындай даяр нерсе келип турса деген ой кетет да анан ошол мобилдик тиркеменин жөнөкөй киши мындай программист болгон киши инженердик факультетти окубаган киши мисалы өзү интернет аркылуу там гуглдан издеппи ошону үйрөнө алса болобу же бир шарттуу түрдө бир курска барыш керекпи анан мындай өзүнчө бир программирование тилин үйрөнүш керекпи деген шарт барбы? Эми мен үйрөнгөндө
курсқа барған жоқмын, шынын айтқандачы. Андроидты да маға программалауды ешкім үйреткен жоқ. Азыр YouTube-қа кірсек, бұл жерде толтыра курстар бар. Ошондон қарап эле керек нерсені мен азыр деле ошо YouTube-тан эле үйрөнүп алам. Керек нерсені. Анда алгачкы ушул сиздин тандаган жолуңуздун аркалай балким да жаш балдар биз дагы ушундай бирдеме жасасак десе, алар мисалы YouTube-ка кирип туруп, анан ошо негизги жана Java-ны үйрөнүш керекпи же Perl-бы же Python-бы деген жана көптөгөн программирование тилдеринин арасынан кайсынысын баштаса болот? Эң алгачкы кадамын эмнеден баштаса? Java, Perl деп ошо мобилдик тиркемеге негизгиси эмнени билиш керек? Эмнеден башташ керек? YouTube-тан эмнени издесе болот? Android-ты карай турган болсок, Android-тун тили бул Java тилинин негизинде жасалат. Негизги өзүнүн мындай натив деп коебуз го. Ошол тил Java. Анан башка немелер деле бар. Башка ар түрдүү фреймворктор бар. Эми ал Java-ны билбесе деле кандай JavaScript сыяктуу ошол нерселер менен жасап кете берсе болот. Java-ны билип койгон жакшы. Java көп нерсенин мындай немесине көрүнбөгөн жагында жатат да. Сиз мисалы ошо үйрөнө баштагандан учурдан баштап, мисалы анан кайсы бир жана сиз айтып кеттиңизби, бир каталог тиркемени даярдаган болчумун деп, ошол канча мүнөттүн ичинде бул точкадан бул точкага жеттиңиз? Канча мүнөт алды? Каталогбу? Да, вот ошо сиз үйрөнүүнү баштадыңыз, анан бир каталогту мындай продукт катары жаратканга чейин канча мүнөт алды мисалы ошол? Же канча мүнөттү ушул мобилдик тиркемени даярдоого мындай үйрөнүүгө болот? Канча? Бир айбы, эки айбы, мындай кандайдыр бир сиздин тажрыйбаңыздан алсак? Мен биринчи үйрөнгөндө ошол каталог менен баштагам. Каталог менен баштаганда, бирок бул жерде айта турган бир нерсе, анын технический заданиясы жок болчу бизде. Так ушундай функциялар болуш керек дегенчи. Ошон үчүн ал улам өзгөрүп отуруп, бизде ал бир жылга жакындап кетти го. Ошо ар нерсе улам өзгөрө берет болчу да. Ошентип отуруп аягында болду дегенде бир жылга жакындаганда бүттү, ушуну менен калсын жасабайбыз башка. Эң сонун урматтуу угармандар, бүгүн биздин Made in Manas деген уктуруубузда компьютердик инженерия бөлүмүнүн кенже илимий кызматкери Бахар Аден Дүшабаев катышты. Анан негизги темабыз, бүгүнкү сүйлөшкөн темабыз бул дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына 2016 жылы өткөн көчмөндөр оюндарына мобилдик тиркеме жөнүндө сөз болду. Мындан кийин да Бахар Аден Дүшабаев биздин эфирге келип, кандайдыр бир тиркемелер жөнүндө же компьютердик бир технологиясына байланыштуу бир маалыматтарды айтып берет деген ишенчтебиз. Ушуну менен биз бүгүнкү биздин дарымет токторубузду сонуна чыгарабыз. Жакшы калыңыздар. Жакшы калыңыздар.